Кино ар түрдүү искусствонун айкалышы. Ал адабият, театр, музыка, сүрөттүн жуурулушкан жери. Коомдогу абалды, тарыхты, жан дүйнөнү чагылдырган мейкиндик. Мындай нерселердин баары кыргыз киносунда орун алган. Ал эле эмес 60-70 жылдарда эң мыкты тасмалар жаралып, кыргыз керемети пайда болгон. Бүгүн кыргыз киносу менен СССРдин эл артисти, белгилүү режиссер Болот Шамшиевдин 80 жылдык мааракеси салтанаттуу белгиленди. Ага кино тармагынын өкүлдөрү жана министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов катышты. Анда кош саамалыкка өлкө башчысы Садыр Жапаровдун куттуктоосу айтылды. Жалпы эле улуттук кино тармагынын өкүлдөрү кыргыз киносунун 80 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Тарих тарбиясы, маани, маңызы, чоң тасмаларды жаратып, рухи маданиятты байытууга зор кошуп келе жаткан киночолорубузга миң мертебе ыраазычылык билдиргим келет. Белгилүү кинорежиссер тасма жаратуу менен бирге бир канча актерлордун да жылдызын жандырган. Алардын бири кыргыз эл артисти Чоро Думанаев. Ал режиссердун Ак кеме тасмасында Кулубектин ролун жараткан. Айтымында Болот Шамшиев менен иштешкен актер бир курс актердук чеберчиликтин окуусун окугандай болчу. Көрсө ар бир каарманын өзү ойноп чыгат экен. Ичинен анан актерлордон ошол өзү ойногондой кылып туруп, ошого жеткирип туруп, сөзү менен анан тартат экен да. А көп баарыбызды ойлочубуз, жаман эзме киши экен деп. Кеч келе дубль деп көрсө ошол ийине жеткирмейинче эзет экен да. Ошондой мугалим ага болчу. Маданият министрлиги залкарлардын калтырып кеткен мурасы менен жаңы кыргыз кереметин жаратуу максаты бар экенин билдирет. Жаш режиссерлор менен жаңы муундук катыштырып, кыргыз киносунун ийгилигин арттыруу планы бар. Кинонун сапаты каражатка да байланышкан. Мындан улам эмки жылы мамлекет да бул тармакка материалдык чоң колдоо көрсөтөт. Көңүл бөлүүдө эң негизги түрткү эмне? Бул тапшырык. Мамлекет тараптан чоң-чоң тапшырыктар болуш керек. Мындайча айтканда госзаказдар болуш керек. Абдан чоң көлөмдөгү акчаларга көз заказтар болуш керек. Ошондо кинорежиссерлор, сценаристтер бири бири менен атаандашып, чоң-чоң чыгармаларды жаратып, анан жакшы тартканга аракет жасашат. Сапат бул каражатка дагы байланышкан, ошондуктан ошол каражатын аябай эмки жылдан баштап чоңураак бөлгөнгө аракет жасап атабыз. Шамшиевдин жараткан тасмаларында бир катар көрүнүктүү ролдорду аткарган жубайы Айтурган Темирова актерлук жогорку окуу жайды бүтпөсөм да Шамшиевдин академиясын бүтүргөм деп сыймыктанат. Жаш кезимде жараткан ролдорумду азыр терең талдап, маанилүү идеяны алып чыкканын түшүнүп жатам деп белгилейт. Ошол образдарымды көрүп башкача түшүнүп атам да. Баягы Шамшиев ушундан эмне айткысы келди эле? Ал убакта мүмкүн сөз менен катуу айтпаш керек болчу. Кино менен түшүнгөндөр түшүнүп аткан окшойт ошол убакта. Бирок биз жаштар түшүнбөй келген болушубуз керек. Ошондуктан кинолорду көрүп, образдарды көрүп мен башкача мааниде жаңыдан карай баштадым. Ал эми режиссер Бакыт Мукул Болот Шамшиев тасма тартууда детальдарга да өзгөчө көңүл коюп, ийине жетмейинче иштей берген адис экендигине баа берет. Ошол үчүн анын жараткан кинолору кыргыз кереметине айланганын айтат. Болот Шамшиевдин башкы режиссерлордон артыкчылыгы өзү актер болгон, мыкты актер болгон, мыкты сүрөтчү, мыкчы музыканы уккан, ритм темпти жакшы билген адам болгон. Терс каарман, оң каарман бүт баарын талдай билген адам болгон. Болот Шамшиев Москвадагы Бүткүл Союздук кинематографисттер институтун бүтүргөн. 1963 жылы Чыңгыз Айтматовдун Ботогөз Булак чыгармасынын негизинде тартылган Аптап кино тасмасында башкы каарман Кемелдин ролун жараткан. Эң алгачкы тарткан фильми Саякбай Каралаев тууралуу даректүү фильм «Манасчы» деп аталат. Кыргыз эл артисти, СССРдин эл артисти, 2-3 даражадагы Манас орденинин ээси. Режиссер 1941 жылы Фрунзеде туулган. Быйыл көзү тирүү болгондо 80 жашка чыкмак. Анара Мамбеткадырова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.